Ош технологиялык университетине кош келиңиздер! Гуманитардык технологиялык колледжи абитуриенттерди кабыл алат. Ош технологиялык университетинин гуманитардык технологиялык колледжи 2004-жылы ачылган. Гуманитардык технологиялык колледж университеттин структуралык бөлүмү болуп эсептелип, курамында 11 кафедра жана бир сектор иштейт. Колледж өлкөбүздүн өндүрүш дараметин жана экономикасын көтөрүүгө жарамдуу болгон жогорку деңгээлдеги теориялык жана практикалык жөндөмү бар, эл чарба тармактарын өнүктүрүүдө атаандаштыкка туруктуу, бийик инсандык сапатка ээ адистерди даярдоону максат кылат. Гуманитардык технологиялык колледж түзүлгөндөн тартып өлкөбүздүн эл чарбасына жана өндүрүшкө миңдеген кесиптик орто билимдүү адистерди даярдап берди. Бүгүнкү күндө биздин бүтүрүүчүлөр өлкө аймагында, алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө тандаган кесибин аркалап, үзүрлүү эмгектенип келишүүдө. Окуу жайда студенттерге заманбап билим берүү үчүн мыкты шарттар түзүлгөн. Баардык адистиктер үчүн окуу китептери менен камсыз болгон китепкана, электрондук китепкана, бүткүл дүйнөлүк интернет түйүнүнө туташтырылган компьютердик зал, студенттик ашкана, эс алуу аянтчасы жана алардын маданий эс алуусуна шарт түзүп берген спорттук аянтча, теннис залы, актылар залы пайдаланылат. Студенттерге жалпысынан 150дөн ашык жогорку тажрыйбалуу окутуучулар, ошондой эле илимдин кандидаттары сабак берет. Окууда жана колледждин коомдук иштеринде активдүүлүгүн көрсөткөн студенттерге окуу төлөмү боюнча жеңилдиктер каралып, жетекчилик тарабынан колдоого алынган. Гуманитардык технологиялык колледжде билим алып жатышкан студенттердин арасынан областтык, шаардык жана республикалык, эл аралык спорттук мелдештерде байгелүү орундарды камсыз кылып, окуу жайдын жана мамлекеттин атын алыска тааныткан жаштарыбыз аз эмес. Аларга жетекчилик тарабынан окуу төлөмүнөн 100% бошотуу жеңилдиги каралган. Ошондой эле республикалык жаштардын тамашоо лигасынын оюнчулары дагы бул колледжде билим алып, өздөрүнүн таланттарын элге тартуулап келишет. Гуманитардык технологиялык колледж өлкөбүздөгү эң ири колледждердин бири болуп саналат. Учурда окуу жайыбызда 30 адистик боюнча студенттер билим алууда. Колледжде окуу мөөнөтү баардык адистиктер үчүн жалпы орто билим берүүнүн базасында күндүзгү окуу формасында 1 жыл 10 ай, архитектура адистиги 2 жыл 6 ай, сырттан окуу формасы боюнча 2 жыл 6 ай, негизги жалпы билим берүүнүн базасында 2 жыл 10 ай, архитектура адистиги 3 жыл 6 ай. Колледжди аяктаган соң бүтүрүүчүлөр Ош технологиялык университетинин жогорку кесиптик билим берүү программалары боюнча күндүзгү бөлүмүндө экинчи курстан жана сырттан окуу бөлүмүндө үчүнчү курстан билимдерин уланта алышат. Гуманитардык технологиялык колледж гуманитардык, экономикалык, техникалык жана технологиялык багыттардагы адистиктер боюнча абитуриенттерди кабыл алат. Урматтуу абитуриент, келечек сенин колуңда. Бүгүнкү тандообуз — эртеңки келечегибиз.